Опрыскиватель Абалон садовой, бак даракка чача турган. Мынакей, туугандар, кызыккандар болсо, наличиеде бар. Буну жанагындай овощтарга дагы чачса болот экен, форсункаларын ылдый кылып туруп. Азыр биз форсункасын өйдө каратып койдук, өйдөгө чача турган кылып. О, дубалды көрдүңөрбү, ошентип чачып кетет экен. Мынакей, өтө сонун нерсе экен. Кызыккандар болсо, 0555 86 87 39 номуруна байланышсаңыздар болот, наличиеде бар. Мына, 504 тракторубуз бар, бакка түшө турган. Кааласаңар, ушул трактор менен кошуп алсаңыздар болот. Тракторубуз өтө сонун, нахаты, бир жеринде айыпы жок трактордун. Мынакей, достор, кызыккандар болсо, телефон чалып байланыша бересиздер. Ушундай форсунка менен чачат, өтө сонун. Капталында мына мотору бар, ошол жерден датчиктин давлениясын коюп, оборотун көбөйтүп, азайтып чачса болот экен. 554 тракторубуз. Мунун баллону алды 8324, аркасы 1132 болот. Ол электронный аппарат. Алдында алты грузик ташы бар. Тракторубуз турбинасы бар, өтө сонун чачат, садовой. Мынакей, опрыскиватель. Бунун если жөн эмеге чачабыз десе, мына форсункалары мынакей өйдөгө ылдый, мындай жабылып калат, мындай ачылат. Анан мына тиникелерин ылдый кылсаңар, ылдый, азыр өйдө карап турат, өйдө чачып атат. Мында түз чачат экен, ылдый кылса, ылдыйга чачат экен. Ушул жерден регулировка кылып, пахталарга дагы, башка өсүмдүктөргө дагы иштетсе болот экен. Өтө сонун экен. Лайктан басып, колдоп коебуз, туугандар, досторго жөнөтүп коебуз, поделиться кылып. Издегендерге болсо, мынакей, наличиеде бар ушундай Абалондорубуз.